Декабрдын башында четелдик компаниядан 50 000 доллар пара алып жаткан жеринен транспорт министринин орун басары Азимкан Жусубалиев кармалган болчу. Иш жүзүндө ал 500 000 доллардан көп акча сураганы айтылды. Бул кабар Сооронбай Жээнбековдун кыжырын келтиргени бүгүнкү коопсуздук кеңешинин отурумунда байкалды. Халиев келген жок бал, не болду ал? Мына отуру, отургула, кол көтөрүп коесу, иштин баарын кылып коюп. Мына эми Халиев деген 500 000 доллар пара алат деген, эй, мына дүйнөгө шерменде болдук. Эй, өкмөт мүчөлөрү, премьер-министр, эй. Транспорт министри Жамшитбек Калилов жемкорлукка шектелген орун басарынын кылыктарын угуп шок болгонун айткан эле. Бирок отставкага өз ыктыярдуу кеткен эмес. Аны министрликке алып келген Мухаммедкалай Абылгазиев да кызматтан убактылуу алган жок. Тескерисинче, өкмөт башчысы транспорт министрлигиндеги коррупцияны текшермей болгон. Баарын жоопко таш керек бул боюнча. Баардын тең. Убактылуу четтетип тургула эле министрди, урматтуу премьер-министр. Отура алып келесиз, коопсуздук кеңеши отурат бул жерде. Эмнеден кечиримендешилик? Конституцияга ылайык президент премьер-министрден өкмөт мүчөлөрүн иштен кетирүүнү талап кыла албайт. Ага ыйгарым укуктары жок. Бийлик өкмөттө. Кыргыз Республикасынын Конституциясы 89-чу берене премьер-министр административдик ведомстволордун жетекчилерин дайындайт жана бошотот. Мындан улам бүгүнкү коопсуздук кеңешинин отурумунда министрлик мекемелердин чабаал иши тууралуу президент эмес премьер-министр айтса жарашмак. Анткени Кыргызстан парламенттик башкаруу жолун тандаганына 8 жыл болду. Бирок эмнегедир өлкө башчысы Калиловдон кийин саламаттык сактоо министрин тилдеди. Жаңы дайындалган салык кызматынын төрагасы да ишин санерптештирбегени үчүн урушукту. Эң биринчи сен башташың керек. Салык менен бажы башташ керек. Бизге сөзүн баарын чыдап келип атасыңар. Салык менен бажы. Түн күнү отурушкан эле буларга отуруп. Жок дегенде 40% чейин көбөйөт бюджет. Сен эсебиңен. Билесиң да сен, билесиң, соцпондо иштедиң, баардын кылдың да. Эмне аракет кылбайсың деп. Мамлекеттик каттоо кызматындагы коррупциялык схема да айтылды. Мындан сырткары өлкөдөгү дуйң бизнеске кедергесин тийгизип жаткан энергетиктерге кезек жетти. 6 ай болду иштегенде барбы Абдыкалыков? 6 ай болду иштегенде жылыш жок. Мен байкап турам баарын тең. Мурун кандай болсо, ошол боюнча жылыш жок. Сага караганда мурун ичинде жылыш болгон. Дагы эле баягы схема. Эмне үчүн бирдиктүү терезе түшпөйсүңөр? Коопсуздук кеңешине катышкан жогорку кеңешиндеги фракция жетекчилери премьер-министрге катуу талаптарды эмнегедир коюшкан жок. Конституцияга ылайык Абылгазиев өкмөттү башкарат жана анын иши үчүн парламенттин алдында жеке жоопкерчилик тартат. Сурамышевич айтылып аткан сын пикирлердин баары өкмөттүн дарегине баары туура. Биз анын баарын азыр ушул 19 жылы баардык иш чараларды аткарууга, аларды жүзөгө ашырууга болгон күч аракетти жумшайбыз. Коопсуздук кеңешинин бүгүнкү отурумунда Кыргызстандагы мамлекеттик кызматтардын канчасы санариптештирилиши керек экени айтылды. 2019 аягына чейин 2009 аягына чейин 128 кызмат көрсөтүлгөн электрондук форматка өткөрүлүп бүтүш керек. Булар кечиктирилбей аткарылыш керек. Урматтуу Шаршембек Бакнужанович, буга сиз өзүңүздү керт баш менен жооп бересиңер. Аман Бакиров, Урмат Акынбек уулу, Апрель телеканалы.